Урматтуу кыргызстандыктар, бүгүн 23-сентябрь, Мамлекеттик тил күнү менен Бишкек шаардык иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү башкармалыгынын жааматы сиздерди куттуктайт. Кыргыз тилибиз өнүгүп өсө берсин! Кыргыз тили кыргыз элин сыйлаган. Кал кубанса кубанып, капаланса ыйлаган. Манас менен өр төштүк таштабай, кылымдарды сактап келген кыйладан. Бардык элде эң көргөн тили бар. Ошол тили сыйлаш үчүн ополтоодой дили бар. Улуу тили жылдызда, биздин улуу заманда, бири кыргыз кыргызча сүйлөбөсө жаманда. Эр жүрөм, эне тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да.